Қандай? Жақсы. Денсаулық қандай? Үсен Жексенбекұлы демалышта үйбілесі менен тоого мұз тепкені барған. Эс алу учурунда аны үч адам отурган балон түртіп кетип, башы менен музга катуу жыгылган. Кырсыктан баш мээси чайкалып, дароо ооруканага жеткирилген. Ал ошол күнү эмне болгонунда толук эстей албайт. Балдарымды, келинчегимди салып балонго. Аларды ылдый кой берип, алар ылдый жеткенден кийин митип кол көтөргүч эле артыман балон келип уруп кетти да. Ау, катуу скорость менен келатыптыр. Үч бала бир балонго отуруп алыптыр да. Катуу скорость менен урганда мен бутум көтөрүлүптүр, башым сразу музга тийиптир. Ошондо эс күчүм жоготуп, ошол боюнча почти ошол кечки саат 11, ошол күнү 10-15 болгон. 10-11 араң эс күчүмө келиптир мен. Куанычбек Орозакунов да достору менен тоого эс алууга чыккан. Алар жылгаяк тебүүнү чечип, үчөө бир балонго отурган. Бирок балонду башкара албай, үчөө тең карга кулап, эс күчүн жоготкон. Орозакуновдун башы жарылып, бели менен моюну сынган. Жанындагы жаракат алган достору да ооруканада дарыланууда. Ошо бийиктикке чыгып, катуу түшкөндө эле ошо үйүсү менен. Ал катуу менен келатканда айланып кеткен да тиги балон. Желденген балон да кишини ыргытат экен. Ошондо аэропортунун башы менен каргасы айлап беттен ошондон айрылды да. Менештер ошо сотрясение алды, анан моюнун чыгып кеткен. Кышкы туризмде сезону башталгандан бери травматология жана ортопедия борборуна 700 ашык адам кайрылган. Анын 128 жаракаты оор болгондуктан ооруканага жаткырылган. Алардын көпчүлүгү эс алуу учурунда баллондон кулагандар. Жумшак баллон бийик жерден секиргенде адам өмүрүнө коркунуч келтирген жаракаттар менен коштолот. Андан улам дарыгерлер жылгаяк тебүүдө аны колдонбоого чакырат. Баллонду болсо жаш бала чакасы менен отуруп алып тээп атат. Бул аябай коркунучтуу. Бизде бир жаш келин жатат, 35 жаштагы. Ошо баласы менен келип, баллондон келип, токтоп турган машинаны сүзүп, өзү комада. Баласы 3-чү детский больницада жатат. Ошон үчүн баллондон теппегиле деп айтат элекпиз. Специалист катары, медик катары, травматолог катары биз айтабыз, баллон бул аябай коркунучтуу. Медиктер баллондон жылгаяк тебүүгө тыюу салуу керек деген пикирде. Азырынча андай чектөө жок. Баллондон жаракат алгандардын көпчүлүгүнүн омуртка, бел, акырек жана жамбаш сөөктөрү сынат. Алар кеминде бир айдан ашык дарыланат. Быйыл былтыркыга салыштырмалуу кыш мезгилинде тоодо жаракат алгандар көп. Талапка ылайык ар бир тоо лыжа базасында алгачкы жардам көрсөтүүчү кызмат болуусу абзел. Серепчилер көпчүлүк эс алуу жайларында андай шарт жок дейт. Известно, что тоо лыжа базаларынын коопсуздук эрежелери бир нече комплекстерден турат. Айрым базаларда ал жерлер элге көрүнө турган жерде жазылып турат. Анда кайсы жер кооптуу экени айтылышы шарт. Бирок ал көпчүлүгүндө жок. Аны сактабаган жетекчилерге доомат коюу юридикалык жактан мүмкүн эмес. Анткени бизде тоо лыжа базаларында тийиштүү коопсуздук стандарттары кабыл алына элек. 12 январда Каракол тоо лыжа базасында 12 жаштагы казакстандык өспүрүм карагайды сүзүп каза болду. Буга чейин эскертүү берилгенине карабастан жергиликтүү администрация тосмолорду орноткон эмес. Туризм департаменти коопсуздук маселесин камсыздоо ар бир курорттук комплекстин милдети дейт. Талай Гүлерматова, Адилет Марсбеков, 5-канал.